Ассаламу алейкум, урматтуу Талас шаарынын жана Талас облусунун жергиликтүү тургундары! Кутман күнүңүздөр менен! Бүгүнкү күндө бизде Талас шаарында Чыңгыз Айтматова көчөсү, ушул Чубак Сатаевадан күн чыгышты көздөй кайрылып, ушул Соцфонд эле, Соцфонддун тушма тушунда жайгашкан, 25 сотикте жайгашкан, жаңы стилде салынган эки кабаттуу үй жана жанында дагы бир тамы менен, алма багы менен, алдында чакан магазинге ылайыкталган пристройкасы менен үй сатыкка чыгып жатат, туугандар. Мына, экран аркылуу мен сиздерге дрон менен учуруп чагылдырып берип атам. Өзүңүздөр көрүп тургандай, жалпы аянтын алганда 25 сотикте жайгашкан ушул үй алма багы менен, алдында дагы гараждары бар болчу, бирок бүгүнкү күндө ал пристройкалардын баарын бузулган. Эң негизгиси, мыкты локацияда жайгашкан бул үй бүгүнкү күндө сатыкка чыгып жатат. Мына, туугандар, мен сиздерге дагы бир ирет чагылдырып берейин. Полуподвальный көрүнгөнү менен, бул полноценный эле эки кабаттуу үй, мыкты материалдар менен салынган. Жана эң айта кетчү нерсе, бул жерде эки, бир эле участок эмес, эки участок. Бир участогунда жаңы там жайгашкан, артында канча деген сотиги менен, сол тарабында дагы өзүнчө дагы бир тамы бар, ал там дагы өзүнчө участок менен жайгашкан. Жалпысынан алганда 25 сотикте жайгашкан ушул үй алма багы менен. Мына, мен сиздерге дагы бир ирет дрон менен айландырып тартып берип атам. 25 сотик деген өтө чоң эле участок негизи, билебиз. Тем более бул трассанын боюнда, бизнеске ылайыктуу жайгашкан. Баасына келели. Баасына келгенде, келишим түрдө, чалып, сөзсүз түрдө байланыш телефондору менен кабарлашыңыздар. Варианттар да каралат сөзсүз түрдө. Бишкектен там, участок, квартираларга же кандайдыр бир жакшы предложениялар болсо, сөзсүз түрдө каралат. Наличка да каралат, варианттар да каралат. Сөзсүз түрдө кабарлашыңыздар. Мен сиздерге дагы бир ирет учуруп көрсөтүп берип атам. Баягы экран аркылуу живой нерсени көрсөтө албайбыз. Мына, мен айтып берип аткан оң тарабындагы үй, өзүнчө бир үй бар жана алдында магазинге ылайыктуу салынган пристройка бар, артында зыңгыраган полноценный эки кабаттуу үйү бар. Туугандар, сөзсүз түрдө чалып, балким, сиздердин кыялыңыздардагы үй болуп калышы мүмкүн. Жеке бизнес ачам дегенге артында үй алма багы менен, алдында толук түрдө магазин же жана башка бизнестин ар кандай түрүн ачканга толук түрдө шартка жооп бере турган жер. Эмки чыгарылышка чейин сак саламатта калыңыздар.